Ода Лондон BBC, саламатсыздарбы. Элер алчыны спорт жаңылыктары менен таныштырып, Гүлнара Касманбетова. Россия аскердик күчүн көрсөтүп, күйлөнүп турган шартта президент Путин дипломаттардын санын 800-кө кыскарткыла деп АКШ-га буйрук берди. Бул жеңиш, дейт Венесуэланын президенти Мадуро. Бирок зомбулуктар менен коштолгон өлкөдөгү эң талаштуу шайлоону эл аралык коомчулук сынга алды. Билим алууга умтулуу. Кашмир жергесиндеги айымдар балдары татыктуу билим алуусун көздөйт. Президент Путин Россияда иштеп жаткан АКШ-нын дипломатиялык миссияларынын 755 кызматкери өлкөдөн чыгып кетүүсү тууралуу буйругун жарыялады. Алардын көбү 1 сентябрга чейин чыгып кетүүгө мажбур болот. Бул АКШ Конгрессинин Россияга каршы санкцияларды бекиткенине жооп чара болду. Вашингтон бул чечимди өкүнүчтүү жана кереги жок чара деп мүнөздөп, ага карата жооптун үстүнөн иштеп жатканын билдирди. Санкт-Петербургдагы парадта Россиядагы бир ирет аскердик күчүн көрсөтүп жатат. Владимир Путин болсо АКШ менен дипломатиялык араздашуунун кезектеги кадамын караштырып жаткан чагы. АКШ-нын жергиликтүү дипломатиялык миссиядагы 700-дөн ашуун кызматкерлерин кетирүү талабы коюлганы тарыхта буга чейин болуп көрбөгөндөй көрүнүш болуп калды. Бул кадам өткөн жылы Барак Обама орус дипломаттарын өлкөдөн чыгарып салганына кечиккен жооп болду. Президент Путин өз кезегинде Вашингтон менен мамиле оңолуп кетет деп үмүттөнгөнүн билдирди. Өткөн жумада АКШ-нын Конгресси Ак Үйдүн каршылыгына карабай, Москва өткөн ноябрдагы шайлоого кийлигишти деген негизде көпчүлүк добуш менен Россияга жаңы санкцияларды киргизди. Россия бул айыптарды четке кагып келатат. Эгерде АКШ ортодогу мамилени мындан ары буза берсе, биз албетте жооп кайтарабыз. Бирок мен мамилени мындан ары дагы чыңалтмоого чакырам. Дональд Трамп шайлоо учурунда Россия менен кандайдыр бир байланыш болгонун четке кагып келет. Бирок Эстонияга болгон соңку иш сапарында вице-президент Майк Пенс Трамптын администрациясы Москвага жеңил мамиле жасабастыгын айтты. Россиянын стабилдүүлүктү бузганын, жаман режимдерди колдогонун жана анын Украинадагы жүрүштөрүн эч кабыл албасын президент Трамп ачык айкын түшүндүрдү. Ошондой эле президент Трамп Конгресстин санкцияларды караган мыйзамына кол коюурун дагы билдирди. Президент болгондон бери Дональд Трамп Россия менен мамилени жакшыртууну каалаганын жашырган эмес. Бирок соңку санкциялар эки ортодогу мамилени оңдоо аракеттерине жол берчүдөй эмес. Венесуэла соңку учурдагы эң оор шайлоону өткөрдү. Жаңы конституция жазыш үчүн конституциялык кеңешме түзүүгө добуш берүү учурунда кан төгүлүп, кеминде 10 киши курман болду. Расмий өкүлдөр добуш берүүгө шайлоочулардын 41% катышты десе, оппозиция электораттын 88% келген жок деп билдирүүдө. Оппозиция эл аралык коомчулук сындап жаткан шайлоонун жыйынтыгын четке кагууда. Венесуэладагы соңку референдум мурдагылардан абдан айырмаланды. Добуш берүүнүн аягы чыргайланып, демонстрацияларга алып келди. Көчөө зомбулуктар көчөдү. Оппозиция бул референдумга башынан каршы болуп келген. Өкмөт болсо жыйынтык кандай болгону да баары бир жеңмек. Каракас шаарынын сыртында жайгашкан эл Матадеро сыяктуу айрым аймактарда добуш бергендердин саны аз болду. Өкмөтү жактан бул жергиликтүү саясатчы дем алыш күнү болгон добуш берүү мыйзамдын чегинде өттү жана жаңы ассамблея элдин өзүнүн түздөн түз тандоосу болду деп айтты. Бирок өлкөнүн көп жаштары бул шайлоого каршы. Жаш пикетчилер бир жумадан бери нааразы болуп, каршылык акцияларына чыгууда. Шайлоо жыйынтыгы чыкканына карабай, жаш венесуэлалыктар азыркы өкмөткө каршы күрөштү улантарын билдирүүдө. Менин 2 жашар уулум бар. Мен анын диктатордук режимде чоңоюшун каалабайм. Оппозиция лидерлери зордук зомбулук күчөп, жагдай мындан ары дагы чыңалып кетишин каалабастыгын айтууда. Биз тактап айтып коелу, венесуэлалыктарды бири бири менен чагыштырууну көздөгөн жокпуз. Бул жерде венесуэлалыктар бийликти ээлеп алган бир ууч топко каршы чыгууда. Жаңы ассамблеянын түзүлүшү эмненин ичинен чыгары азыр белгисиз. Бирок Венесуэлада кайрадан биримдик болушуна дагы көп бар.
Сез көрүп жаткан BBC эми күндөн башка кабарлары. Катарга каршы санкция салган 4 тарап өлкөсүнүн диалог өткөрүү жөнүндө шарттар менен коштолгон сунушун четке какты. Сауд Арабиясы, Бириккен Араб Эмираты, Бахрейн жана Египет диалог өткөрүүдөн мурун Катар кризиске чейин коюлган талаптарды аткаршы керек деген шарт койгон. Катар бул санкциялар эл аралык мыйзамга каршы келерин айтууда. Apple компаниясы Кытайда интернетке коюлган чектөөнү айланып өтүүгө жол берген аппликацияларын алып салганы үчүн сынга кабылды. Буга чейин Кытай өкмөтү интернеттеги менчик VPN торлоруна каршы чара көргөн. Бул торлордо Кытайдагы айрым вебсайтка коюлган фильтрден өтүп кетчү жолдору болгон. Афган башкаласы Кабулда Ирак элчилигине жангечти чабуул коюп ок атылды. Жоопкерчиликти Ислам мамлекети тоо алды. Афган ички иштер министри 4 саатка созулган салгылашууда кол салгандардын баары жок кылынганын билдирди. Ирактын айтымында чабуулда 2 афган күзөтчүсү мерт кетти. Ирактын Кабулдагы дипломатиялык миссиясы чабуулга биринчи жолу калды. Алыскы жерде тоонун башында жайгашкан айылды элестетсеңиз, ал жерде бардык нерсени тоонун чокусуна же эшикке артып, же жөө көтөрүп чыгыш керек. Андыктан бул кыштакта баранды мектеп уюштуруу да кыйын. Бирок Кашмирдин Индия көзөмөлдөгөн аймагында аялдар балдарын сөзсүз окутууга бел байлаган. Индияга караштуу Жамму жана Кашмир аймагындагы эң алыскы айылда таң атууда. Чакан айылын Гималай тоолору кучагына алган. Кыштыкка жетүү үчүн бир гана таштуу жол бар. Ага карабастан бул жаш балдар кыштыкка барып билим алууну көздөйт. Кашмирлик Сабба Хажи болсо, балдарга кыялдарына жетүүгө көмөк көрсөтүп келет. Биз балдарга сапаттуу билим берүү максатында бул мектепти ачканбыз. Башка аймактардагы балдарга берилген мүмкүнчүлүктөр бул жерде дагы бар. Окуучулар болсо таланттуу жана акылдуу. Аларга дагы мүмкүнчүлүк түзүлүшү абзел. Мектеп окуучулары Шекспирден баштап Гарри Поттерге чейин окушат. Алар алыскы тоонун чокусунда жашаган менен дүйнөгө болгон кызыгуулары зор. Сабба болсо аймакка мугалим алып келе албай кыйналды. Ал себептен Сабба ыктыярчыларга кайрылган. Индия жана башка өлкөлөрдөн келген ыктыярчылар өз убактысын жумшап, өзгөрүү жасоого умтулушкан. Бул балдар дүйнөдөгү ордун табууга ынтызар. Тоонун чокусундагы мектеп аларга билим аркылуу жардам берүүгө умтулууда. Эми спорт. Англиянын футбол боюнча аялдар курамасынын башкы тренери Марк Сампсон тарых жазууга даяр экенин белгилеп, сыймыктанганын кошумчалады. Англиянын курамасы Европа чемпионатында жарым финалга өттү. Джоди Тейлор гол киргизип, Англиянын футбол боюнча аялдар курамасы 43 жылдан бери биринчи жолу Францияны утуп алды. Эми Англия бейшемби күнү Голландияга каршы ойнойт. Ал эми экинчи жарым финалда Австрия менен Дания күч сынашат. Манчестер Юнайтед Сербиянын жарым коргоочусу Неманья Матичти Челсиден 50 миллион доллардан көп акчага сатып алмай болду. Матичти Челсиге 2014 жылы алган менеджер Жозе Мориньо сезон алдында Юнайтед 3-0 менен Валеренганы жеңгенден кийин Матичти алып келүүнү көздөгөнүн ачыктады. Матич муну өзү каалады деп билдирди ал медиага. Жаңылыктардын соңунда ит ээсин тартпаса арам өлөт деген сөз бар эмеспи? Анысы чын болсо, анда Эль-Сальвадордогу адаттан тыш иттердин көргөзмөсүнө чакырам. Анда иттерге деңиз каракчысынан тартып, укмуш көрктөлгөн ар кандай кийимдерди кийгизип коюшкан. Алардын арасында жада калса Мексиканын атактуу сүрөтчүсү Фрида Кало да бар. Айтор иттер куду кишилердей болуп, накта мода көрсөтүп, маскарад өткөрүштү. Бул иттерди көрүп алардын ээси ким экенин айтса болобу? Интернетибизге чакырам. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду да уга аласыз. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com'го барсаңыздар, видео, аудио жана башка материалдарды көрө аласыздар. Саламатта калыңыздар. Сиздер менен Гүлнара Касманбетова болду.